эртең 15 февральдан тарта түркиянын кахраман Мараштағы афат лагерінде. Қырғыстандың элчилигинин жана анталия стамбул шарларындағы башқы консулдықтардың өкілдерінің катышуусу менен бірдікті убактылуу штаб іштеп баштайды. Қырғыстандың Түркиядағы элчилигинен билдиришкендей бүгін афат координациялық борборунда түркиянын министрлер кабинетинин жыйыны өтөт ал эми кыргызстандын түркиядагы чет өлкөлүк мекемелеринде түзүлгөн күнү түнү иштеген ыкчам штаб өз ишин улантууда Ақырқы бир нече күндүн ичинде бир миң жети жүздөн ашык чалуулар жана билдирүүлөр иштелип чыкты